Ставка канча? Канча калым төлөшүм керек? 200 000, анан плюс. Талап барбы, монча беришиңер керек деген? Ооба, эми талаптары бар эле. Нарында арзан деди, уккам да. Саламатсызбы? Салам. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүз? Кандай жүрөсүз? Жакшы, рахмат. Менин атым Айдана. Меники Аманат. Атым Ыкбал. Адилет. Менин атым Шыр. Атым Асель. Колуңузду таппай атам жатам. Таанышканыма кубанычтамын. Каякта окуйсуз? Мен өзүм международный компанияда иштейм. Силерчи? Мен дагы төртүнчү курс, искусство университетинде. Мактангандай болбойм, бирок чакан бизнес менен алектенем. Таластык эмессизби? Таластыкмын. Мени кандай элестетесиң? Кармалап көрүп айтсаң болот. Мен баратам кармаган. Кармала. Телосложениеңар плотный. Сени бою узун эмес. Мурдуң кичинекей. Негизи чоң эле. Бою узун деп ойлойм. Сары окшойсуз. Кулак белдеген. Мен деле анда сени кармалап көрөйүн анда. Жок, башка. Че то бою кичинекей. Полторашка, бою кичинекей. Кичинекей эмес. Бою узун, чачтары да узун. Тырмаңар жасап келип турсуңар атайын дайынданып, э? Кара кыз го деп атам да. Айда. Сага кандай кыздар жагат? Ой. Жакшы кыздар жагат, жаман кыздар жакпайт. Менден кыскараак болсо. Бетке айткан кыздар жагат. Эң негизгиси өзүнө тартып турган, ачык, өзүнүн оюн бетке айткан. Сизге кандай балдар жагат? Күлүшүндө жакшынакай болгондор. Чечкиликтүү болуш керек. Сүйүктүүңүз үчүн эмнеге даярсыз? Баарына даяр болом. Мен сильно кескин даярсыз. Баарына даярмын. Сүйүүдө негизгиси сый урмат болуш керек. Сиз сүйүп көрдүңүз белеңиз? Билбейм. Сүйүү же сүйүү эмеспи, билбейм. Мурда сүйлөшкөн кызың менен азыр сүйлөшөсүңбү? Жок, азыр сүйлөшпөйм. Анда санда жазышып, чалышып турабыз. Жок, азыр сүйлөшпөйм. Чын айтайын, кээде жазып калат. Биринчи сүйүү сонун го негизи. Адамды жашоодон чийип салган өтө туура эмеспи деп ойлойм. Сенчи? Сүйлөшүп турам, биз жакшы мамиледебиз. Сүйлөштүк, окшошкон жок, мындай дос катары. Кез кезде кезигип турасыңбы? Кезиккен эмесмин, жок, мындай эле. Инста салып берип турат. Эгерде биз үйлөнсөк, ставка канча? Канча калым төлөшүм керек? Каяктан болосуң? Мен Оштон болом. 200 000. 200 000, анан плюс эме, жылкы. Жылкы. Кой, э? Ооба. Талап барбы, монча беришиңер керек деген? Ооба, эми талаптары бар эле. Бул суроону тактап коюш керек экен. Нарында арзан деди, уккам да. Кайсыл жердин колуну болосуң? Мен колум эмес, адаммын эме. Көрөбүз да, потому что эки жакта сүйлөшүп. Билбейм, канча сураса ошончодон бир аз жетпей калышы мүмкүн. Эмне деген суроо? Сенин оюң боюнча биринчи жолугушта өбүшүү болобу дейт. Эгерде болсо, мен өбүп. Бетке болот болуш керек. Жанагы биринчи көргөн туугандарың менен эле өбүшүп учурашып атпайсыңбы? Биринчи жолугушууда өбүшкөн болбойт. Дейсиңерби? Ай. Болду. Кайсы жериңе өпкөнгө уруксат бересиң? Баратам. Келатасыз. Всё. Ой. Ой. Жагып калдым, могу суроону кайра берейинби? Сенин оюң боюнча жигитиң канча акча табыш керек дейт? 20-30 миңдей го дейм. 20-30. 2000 доллар, 1000 доллардан. Черт возьми. 60 000, 70 000 кетсе керек, же болбосо 50 000. Мал сойгонду билесиңби? Албетте билем. Эми прям кыйратам деп айтпайм. Мал жегенди эле билем. Билем. Кимди союш керек болот? Сенчи, мал сойгонду билесиң? Мени көрбөй туруп экинчи жолугушууга макулсуңбу? Болот го дейм. Менин оюмча, ооба. Жолуккум келбей эле. Ооба, макул болмокмун. Ооба. Ай. Бысмылдагыдай. Ооба. Башы кичинекей деп айтпадым. Туптуура таптың го. Мен ойлогондой эле экен. Барабыз го. Көрсө, бою кичинекей экен. Жок, мен мунун чачын кара деп ойлогом, боюн узун деп элестеткем. Никчемный бала экен дегенден мен деле баргым келбей эле. Барабыз, барабыз дейм да, барабыз. Эгер чоңуз макул болсо, сөзсүз түрдө бир жака чакырганга макулмун. Убактым болсо, барам. Барып кино көрүп келем. Бул кино үчүн эле макул болот. Ой, анда барбайм анда. Все, не надо, спасибо.